Нурус жаз алып келген жаңы күн майрамы деп жылға белгілеп келебіз. Мәселен, бұл салтанат арғандай ырым-жырымсыз, ошондо эле ритуалсыз өтпөйт эмес. Майрамды кармайды, кем қолды замана жаңы. Балдар жаңы чығыштазымыз шығалыз. Жалпысын майрамыз мұны. Сіздер нұрматымыздарға Талай Бейшеевтен Мұстан шығармасын Мұстат Шакер фольклорлық ансамбльдің атқарушысында ұсынамыз. Ұстат Шакер фольклорлық ансамбльдің директоры Разия Сырдыбаева дейбіз. Майрамыз бен жеке саламатсыз. Ұстат Шакер фольклорлық ансамбльдің көркем жетекшісі Самат Көшербаев. Жаңа тар күндердің кандидаты профессор ағамыз Октябрь Қапалбаев студиясы қонақтары. Қош келдіңіздер. Майрамыздар мен. Анайыңыздар жақсы? Ең сау. Айтсаңыздар, шо Ұстат Шакер Доғыру Нұрыс майрамына негізіре Қырғызстанда емес шет өлкеде көп болып жүр. Топтың ішінде бір қарманған ырымдар туралы сөз қылсақ, Самат ағай. Топтың ішіндегі ырым, жырым, жақсы тілек, жолы сол шоу Ұстат Шәкірттіктегі нұқ жолдың барды, сол салтты өле өзі көз таянып. Ең ебеде біздің жаңағы заман бап өзі болатқанымызға байланышты
биздин балдарыбыз мисалы ушул өнөр үйрөнүүнү нота табуу менен заманбап технологияны үйрөнүү менен бирге биз жана ырым жырым дегени устат Шакирбектин үлгүсүндө дагы аны калтырбай ал тургай ошол устаттын үйүнө барып жатып анын үйү менен бирге тамак ичип анын баскан турганын көрүп атадан бала көрүп деген сыяктуу ошол салттуу жөнөлгөлөргө биз чындап эле өзгөчө басым жасайбыз ал кишиден барып бата алып ал кишинин эртеден кечке жанында жүрүп бир жакшы сөзүн укса бул өзү ошол келечекте залкарлыкка карай жол тартып бараткан элдик өнөрпоздун өнүгүүсүнө кийинкисине алдыга жылуусуна ошол залкардан көрөмдөрү бирдем алып калуусуна негизги түрткү болот деген изги тилек менен биз дайыма ошондой залкарларды ошол Самаралиже баштаган Намазбек Урали Зайнил Маарипов окшогон Төрөнбасыбек окшогон залкарлардын үйүндө дагы биз тыгыз байланыштабыз. Ар бир үйлөдө, ар бир кыргызда болсо, Нооруз дагы болот, салт дагы болот, майрамдар да болот, музыка да болот, өнөр да болот. Телекөрүүчүлөрүбүзгө кутмандуу таң каалайбыз. Бүгүн 21 март Нооруз майрамы жалпы кыргызстандыктарды мына ушул майрам менен куттуктайбыз. Жалпы журчулукту өзүнүн өнөрү менен ушул таңкы жетиден баштап тосуп жакшы чыгармалар актарып берип аткан устат Шакирт фольклордук ансамблинин музыкалык жетекчиси Султанбеков Кутман аалы студиябызга келип отурат. Кутманбай, куш келиңиз майрамыңыз менен. Рахмат сиздердин дагы. Таңерте сиздин бүгүнкү атыңыз, атыңызга жарашкандай таңерте саат 7:00 эле башталып болуш керек. Биз эми студиябызга өзүңүздүн ансамблиңизди даярдап келдиңиз. Негизи эле Нооруз майрамы сиз үчүн. Жакшы. Өзү Нооруз деген биздин жаңы жыл. Жалпы элибизди жаңы жыл менен куттуктайм. Нооруз жаңылуунун дегиле маанай көтөрүлө турган ушул да. Жер жашылданы. Нооруздун тарыхына, батан тарыхына бир канча жолу кайрылдык. Эми устат Шакирт фольклордук ансамблинин тарыхына да бир кайрылалы. Себеп кыргыздын өнөрүн алып келатат мынакей. Жакшы болот. Устат Шакирт фонду 2004 жылы, 2005 жылы Агахан маданият коруму тарабынан колдоо табып келатат. Фонду десек болот, маданият фонду. Бул устат Шакирт ансамбли болсо 2007 жылы түзүлүп, көптөгөн жогоруда эжелерге айткандай көптөгөн өлкөлөрдө кылдырылып, өзүбүздүн областта кылдырылып, айрыкча биздин жаш муундарга жакшы биздин аспаптарды жайылтууга көп салгын болушкер. Жылганы бойдой басынса, жайлоо да салгына басын, эркелесе.
жалпы элибизде тынчылык болсун, ушул жаңы жылда бейпилдик орносун, жаңы жылда баардык элибиз эмнени каалоо тилекти айткан болсо ошонун баары кабыл болсун. Сиздердин ишиңиздерге да ийгилик, эл аман болсун эл ичинде. Керемет соң болмыз экен, чертіп көріп атам. Вы были во многих странах и видели Ноурус во многих странах. Как вам кажется, есть ли особенность, как отмечают Ноурус в Кыргызстане и как отмечают в странах, где вы жили и работали? Mr. Kasimlaka, you've been to a lot of countries and you've seen how Ноурус is celebrated in those countries. So what is the difference? How differently Ноурус is celebrated in Kyrgyzstan? I'm actually very, very impressed by what I've seen in Kyrgyzstan. The enthusiasm of the people is very impressive. And also I am very impressed by some of the music and the songs for Nowruz, Sumalok, all the good things. This is a very important tradition that the people in this country have maintained for thousands of years. So I'm very impressed. Я очень впечатлен, как Ноурус празднуется в Кыргызстане. Особенно я впечатлен музыкой, особенно впечатлен традициями. Как готовят сумалёк, это тысячелетняя традиция, которую кыргызы чтят. Я очень впечатлен, как здесь празднуется Ноурус. Второй год уже Ноурус вместе отмечаем. So we are very proud that we celebrate Ноурус together for the second year. Yes, yes. This is my third year of Nowruz. Oh, это я в Кыргызстане уже третий год праздную. And I've really enjoyed it, and I like the festive mood of the people. Я очень, мне очень, очень нравится здесь проводить с вами праздник. Мне нравится такое настроение праздничное народа. В прошлом году мы были в Баткене. As you remember, we were in Batken last year. And the music of Batken, I really enjoyed what you did over there. The dresses. And the ceremonies and the ladies were. Мне очень понравилась музыка, которую вы там играли, церемонии вообще, которые там проводились. Действительно был очень впечатлен тем, что там увидел. Спасибо. Thank you. Спасибо большое. And so what I thought was, he might welcome when the community yes. Just to greet her in with some Manas Chi yes. Verses. And what about, is there a Komuz player? No, it's okay, he can do the Manas. Yes, of course.